Профиханттан кийин бир канча десем, бир 3 саат жүрдүк, эки перевал, эки белди аштык. Анан баягы белгилүү Раматылык Көлбаевдин Булат М деген эс алуу жайына келдик. Азыр бул президенттин иш башкармалыгына өткөн, ошол жерди карагыла эми. Моундай килейген холу бар экен. Көрдүңөрбү? Аксай менен арынан келип. Арынан келип калсын. Кече Кызыл Астай деп атып. Карасай беле, Карасай эле. Эликтер, бул жерде бильярд столу бар экен, карагыла. Өзүм силерге. Бул жери столу бар экен и администрация экскурсия жасап берем дейт, сегиз орун бар дейт азыр. Я. Санузел. Раздевалка. Бул раздевалкасы, мынакей мындай. Дем алган үй. Баня. Ооба. Так, ал санузелди күйсөң сен. Ичинде экен. Мынакей санузел мындай болгондой. Бир комнатадай го. Ооба, чоң. Парилканы көрөлүк. Мончо биякпы, э? Мончо экен, парилкасы экен. Вау, вообще укмуш, э. Могул жерде эки душ бар экен, эс алуучу жай. Эшигинде. Туалеттин эшигинде эле бала эмес го анда эшик экен. Бул жактын экен. Бул кладовой экен. Мынакей мындай коридор бар экен. Не убрано. Вот здесь вот никого нет, вот здесь чисто, покажу вам. Так, келиңиз. Двухспалка, вау, королевский экен биягы. Бул жерден Тоодо, көрүнүш. шаарда мындай жок. Мындай жок, мындай жок, мындай жок. Тактайдан жасалган. Могу материалы укмуш, бул клей эч качан мындай ажырашып кетпейт. Цельный брус болсо, ал трещина болуп жарылат. Клейный брус. Жакшы. Могул номер 100 доллар экен бир күнгө, тамагынан тышкары, шкафтары. А могу күйбөйт го, э, свет күйбөйт экен. Но в общем, вот, поверьте, там красота. Мындай чоң. Азыр бул жерде аңчылар бар экен, эс алуучулар, аңчылар. Окей. Мындай үчөө, Бул тетигиндей бешөө. эки кишилик. Интернет. Туалет, душ. Албетте, эме бар, туалет, душ. Туалет, интернет. Душ ар номерде да бар. Старлинк, э, интернет Старлинк. Керемет, керемет, керемет. Жүргүчү, могул жерден азыр видти көрөр. Жүр, мына жерде керемет. Вообще укмуш экен да. Так, бул жерге келдик. Эми могул жактагы көрүнүштү карагыла, достор, көрүнүштү. Ой, жабылбайт, ачылбайт го көрүнүш. Кышында могул терезеден карасаң, текелер акырда кулжа жүрөт. Ушул жерде? Ооба, могул жерде эле чөптү жеп. А досум болсо былтыр. Марттын айында тетиги терезеге караса, барс. Карасам, мындай бул жак бияка жылынып кетти. Эмнени коркутту деп бияка карасам, тээ жактан барс түшүп келаткан экен. Мен эмне үчүн чакырган жоксуң десем, анан сени чакырганча барып кетмек. Айке, сиз чет өлкөдө жашап келген эмессизби? Жок. Сүйлөгөндөр болсо. Карап болдум. Көп жыл чет өлкөдө жүргөндөрдү сүйлөшкенсиз. Бирок мен сизди бир жерден көргөндөй болуп атам. Мен альпинист. Эверестке барганмын. Бул эмне? Жети чокусуна. Мен Ханин менен иштеп жүргөм 2 жыл. Бул кухня окшойт. Ханинди тааныйсыңар. Могу бир бак 3 тонна. Булар суубу? Суу. Дарыядан толтурабыз мотор менен. Бул рабочий зона деп башталат. Тиги гостевой зона, бул рабочий зона. А, бул эме. Бул биякта жашаган персоналдык турбайбы өзү, э? Ооба, өзүнчө могу жерден тамак жасайбыз, жейбиз. Вообще сонун. Бияка кишилер келип консо, бир күн 2000. А, бул жер 2000 сом, э? Ну, калганы көчөдө. Эки туалет, очаккана. А кухня мына могу тиги мен идиш жууп жерген турган жерим кухня. Канча жылдан бери иштейсиз бул жакта? 2 жыл. Кочегарка аркысы. Могу кочегарка. Тиги эң биринчи терезеси. Егерский. Анан кочегарка, а бул болсо чоң агрегат, неме, дизель. Бул очаккана, а бул болсо солнечный батарея. 2 жыл болгондо тиги Көлбаевден өткөндөн кийин келдиңизби сиз, э? Ооба. Отопление кочегаркадан келеби? Ооба. Сиздер эс алып жүрөсүздөр. Эшик ачылат да, ачып чыгып. А, могу ачылабы, э, ушул жер? Мына. Могул жерде былтыр жап-жаш текелер сууну өтчү. Сууга көбүрөөк аккан. Энеси түртүп чыккан бирини. Бирөөсү агып могу жерден чыкты. А бул чоң дарыя беле, э? Ну, жаз болгондо толот. Машина өтпөй калат. Коля байке жашаганды билишкен да, э? Анан өкмөттө өкмөт болчу өзүнүкү. А, өзүнүкү өкмөт болчу, э? Ооба. Снаружи он вот такой. Караңыз, сыртында. Бул жана айтып аткан чарбачылык курулуштар экен. Бул жерде эмеси бар экен, кочегаркасы ушул жерде. Муну жылытышат экен да, муну жылытышат экен. Карачы, мындай капитально укмуш салыптыр бул атын. Мурда эми албетте бул жерге киши баргыс болчу. Тиги Коля байкенин туугандары, достору эле гана келчү. Карагыла, кандай керемет жерде жайгашкан. Эми укмуш. Алдын карагыла. Мындай. Сегиз эле номер экен. Килейген жер, сегиз эле номер. Мен айттым. Кудай буюрса, бул жерге үй бүлөм менен, балдарым менен келем деп. Эми келиш керек экен. Арзаныраак десеңиздер, Профи Хантка келсеңер болот экен. Мынакей кымбат, мен комфортко көнүп калгам десеңиздер, анда момундай. Карагыла. Могул жерде эртең менен текелерди көрсө болот дейт. Анан жана уктуңар, Азамат мырзанын айтканы боюнча кээде барс да келип калат дейт. Канча Коля байке бар да, бул жерде эчтеке. Аптырчы эмес дейт, сырттан барып аптырчы дейт. Азыр деле ушундай экен. Бул управ делами президентиге карап калыптыр, бирок ал жакта деле жакын жерде атташпайт экен. Мынакей, бул жерде дагы Старлинг, албетте. Тегеренип чыктым. Ушундай, достор, сөзсүз түрдө муларды көргүлө, келгиле, керемет жерлер.